мисалы үчүн өзүн жини келген, өзүн жеген, күнөөлөгөн тарс чечет, характерде эркекский болуп калган ушундай да. Багы өзүңдүн кабыл алгандыгың бул жарты жеңишиң деп айтат экен го. Ооба, эл кадырлайт. Силер болсо мени жөн эле күкүч деп айтасыңар. Агай жана болот го. Мен ата-энем ушундай болуп калса эмне кылайын? Эгер өзүнүн баласы ооруп калса, же өзүнүн кою, уyu, же мышыгы ит ооруп калса, врач айткан нерселерди 100% кылат. Сырдашкызы келет, как аял катары мындай слабый болгузу келет. Булардын немеси дейт. Мечтасы дейт 3 килограмм китлап деп мындай аябай күтөт экен. Ошол келип калса тим эле жана машина алгандай сүйүнүп атат. Окуй алат. Андан кичине бир мындай экранды мындай көбүрөөк листать этип бир 2 бара болуп койсо мезим этип титиреп кетет. Ал ошол өзүнүн жашоосунда недовольный болуп жүргөн да. Бул өзгөртө турган нерсе. Өзүн президент элестетет, өзүн принцесса элестетет. Высокого мнения деген сол да. Так, стоп. Давайте посчитаем. Итак, абонемент в бассейн стоит примерно 4000 сомов. Итого в год это 48 тысяч. На зал мы тратим порядка 5000, а это еще 60 тысяч в год. И не забываем про групповые секции, которые стоят порядка 4000, а это плюс 48 тысяч в год. Итого это 156 тысяч сомов, тогда как в Досмие гораздо более выгодные цены. И помимо этого вы получаете в подарок зону боевых единоборств, сообщество успешных людей, 5 индивидуальных тренировок, фитнес-тест и кучу других бонусов. Хочешь узнать подробнее и получить месяц в подарок? Оставляй плюсик в комментариях. Саламатсыздар, урматтуу YouTube каналымдын көрүүчүлөрү. Өткөндө программа жасаганда элдердин көбүрөөк суранычы болгон, дагы кайрадан жасаңыздар деген. Мына ошол силердин суранычыңыздар менен бүгүн кайрадан психолог Данияр Чормошов менен кызыктуу темада маек кылабыз. Саламатсызбы? Саламатсыздар, кандай жакшысыңар? Биз өткөндө сепарация жөнүндө кеп кылганбыз. Азыр болсо кабыл алуу тууралуу. Анткени жашоомдо азыр мындай аңдоолор келип атат. Адам өзүн өзү кабыл алганда, адам жашоосун кабыл алганда гана кийинки тепкичке өтүү мүмкүнчүлүгү болот экен да. Ушу кабыл алуу тууралуу баштасаңыз. Аябай жакшы суроо, аябай жакшы тема. Биринчиден силердин эмгек жамаатыңарга, көрүүчүлөргө терең ыраазычылык билдирем, саламдашып кетейин. Кабыл алуу, орусча айтканда принятие себя деп коет да. Мындай да кыргызча сөз менен айтсак, өзүн кабыл алган адам өзгөнү да кабыл алат дейт да. Пайдалары аябай көп да. Ошонун пайдаларынан сүйлөшсөк, ошо өзүн кабыл алган адам мындай өзүнө болгон ишеними пайда болуп, анан күч-кубат, орусча айтканда уверенный боло баштайт да. Уверенность алып келет, өзүнө болгон ишеним алып келет. Кабыл алган адам баягы жан дүйнөсү, же болбосо мал дүйнөсү дагы өсө баштайт да. Кабыл алган адамдын сүйүүгө болгон эшиги ачылат деп коелучу. Анткени ошол сүйүүгө чейин, шүгүргө чейинки жанагы этаптар, стадиялар ошо кабыл алуудан башталат да. Кабыл алуунун жана признактары кандай болот? Анан кийин кабыл албай жаткан адам признактары кандай болот? Ошолорду азыр байкап өтсөк, мисалы үчүн бир таксист бар. Анан кийин 3 кыз отуруп, анан жеткиziп атат да, баягы алып бара турган жерден, анан кыздар акчаны төлөйүн десе, тиги такси айтып атат да, акчасын төлөбөй эле койгула депчи. Байке, эмне үчүн акчасын төлөбөйсүз? Ну, для красивых девушек сегодня бесплатно депчи. Анан тиги кетип калды, кыздар түшүп. Анан өзү менен өзү сүйлөшүп атат да. Красивых девушек бесплатно деп эле алып койбойсуңбу? Тендей мындай акча жок да депчи. Же болбосо, дагы бир мындай кадр да. Өзүнө жакпай калган бир адам келип калды да. Анан кийин анын көзүнчө, "О, какие люди в Голливуде" деп сүйлөп атат да. Анан кеткенден кийин, "Какие люди в Голливуде" деп эле, "Ага, эмне сүйлөшөсүң айт? Жөн эле сүйлөсөң болбойбу?" деп кайра сүйлөнүп берет да. Ушул жана өзүн кабыл албай жаткан адамдардын признактары да, мисалы үчүнчү. Баягы
ошол адам менен ачык өзүнүн маскасын чечип сүйлөшөйүн дейт да. Анан жанагындай кылып жакшы адамдын маскасын кийиппи же болбосо культурный адамдын маскасын кийип сүйлөшүп алгандан кайра өзүнө өзү жини келе берет да. Жейт турбайбы? Жейт. Баягы мисалы үчүн өзүнө өзүн жини келген, өзүнө өзүн жеген, Күнөөлөгөн. өзүнө өзүн күнөөлөгөн, өзүнө өзүнө душман болгон жанагындай ойлор, сөздөр бул өзүн кабыл албай жаткан адамдын белгилери. Мисалы үчүн өзү жалгыз калып калганда өзүн өзүн ушинтип жей берсе, өзүнчө эле тиги бакук кыйын болуп ушинтип анан эмне мынтип эле бакуш болуп эле жүрөт, минтпейсиңби деп өзү кайра келип эмне кылат? Өзүн жиберген бул жанагы мындай анализ кылсак жанагы ошондой ойлор, ошондой сөздөр өзүн кабыл албай жатканчы. Же болбосо экинчи бул баягы стадия менен бөлсөк, бул жанагы биринчи стадиялардын бири да. Эгер по счету алсак, үчүнчү болуп калышы мүмкүн. Анан өзүнүн сезимдерин кабыл албай аткан адамдардын белгилери бар. Мисалы үчүн ал бир жашоосунда бир учур болду. Ыйлагысы келип атат. Сен эркексиң, ыйлабашың керек депчи, же болбосо сен кыйынсың, ыйлабашың керек дейт да. Же болбосо бирөөгө ачуусу келип атат. Эң күчтүү адам бул өзүнүн ачуусун жеңген адам. Ачууңду келтирбе деп өзүнүн сезимдерин кабыл албайт да. Же болбосо сезимдер жашаш керек да, негизи туурасында. Сезимдерди кабыл алып, анан кийин ошону мындай чыкканда кандай чыгарам, кандай чыгарбайм деп сен уже управлять этип баштайсың да. Кабыл албасаң сен башкара албайсың. Анан алар сезимдерин кабыл албайт. Мисалы, кээ бирлер болсо мынтип айтат. Бүгүн гүлсөң, эртең ыйлайсың, кой гүлбөш керек деп ошентип сезимдерин кабыл албай жашайт да. Ошол баягы белгилери. Баягы бул кийинки стадиянын сезимдерин кабыл албайт. Анан денесин кабыл албагандар да бар. Мисалы үчүн өзүнүн там кожасы жакпайт, өзүнүн мурду жакпайт, өзүнүн көзү жакпайт, кашы жакпайт же чачы жакпайт. Ошол денесин кабыл албай эле мындай кыжалат боло берет да, бекинип эле. Ошондой кийимдерди кийип эле бекине турган, жабык кийимдерди, имеется в виду баягы өзүнүн денесинде болгон комплексти жаба турган. Мисалы үчүн. Кээ бир адамдар бар, мисалы үчүн кандай десем, шрамдары бар, операциялары бар, анан кийин ошону эле мындай ачык эле көрсөтүп жүрөт да, уялбай элечи, уверенный да при этом. Кээ бирлер кичинекей эле мындай кемчилиги бар, ошону да мындай бекитип жүрөт да. Анан ошол кабыл алуунун стадиясында, как психолог карап айтканда, биз адамдар менен иштеп атканда ушул үчөөнтөн карап чыгыш керек. Биринчи денесин кабыл алып атабы же албай атабы? Экинчи сезимдерин кабыл алып атабы, албай атабы? Үчүнчү өзүнүн баалуулуктарын деп коелучу. Денесин, жүрөгүн, анан баалуулуктарын. Ушул үчөөнү тең караш керек да, мисалы үчүн. Анан ушул боюнча мындай поэтапно кенен сүйлөшсөк, көрүүчүлөргө да жакшы болот деп ишенем, иншалла. Денесин кабыл албай атканда бул жака жана эмеси да кирет, жынысы да кирет да. Жынысы да кирет дегенде кээ бирлер ата-энесинин үйүндө чоңоюп атат, анан баласы бар, биринчи баласы бар, анан экинчи кызы деп коелучу. Анан баласын көбүрөөк жакшы көрөт ата-энеси. Менин наследнигим, менин батырым, менин шумкарым, бүркүтүм деп. Анан атасы бир жакка чыкса эле, жүр балам, чогоруп келели деп ушинтипчи. Анан кыз бул жакта карап, мен бала болуп жаралып калсам, мен атам да ушинтип мени ээрчитмек экен. Мени да ушинтип эркелетмек экен деп, анан баягы балдарды жек көрүп, анан өзүнү дагы жек көрө берет да, мисалы үчүн. Ошол баягы жынысын кабыл албай жаткан адамдын белгиси да, мисалы үчүн. Ал эркек болгону самап, эркекчи жүрүп ушинтип баштайт. Ошондой болуп баштайт. Же эркек, анан ал кыздар эркектер менен аябай жакшы общение кылат. Мисалы үчүн. Беркинде патология этип калса, наоборот, эркектерге душман болуп алат. Эркектерге каршы болуп алат. Постоянно эркектер менен спорт этип, эркектерди өчүрүп, эркектерди сындырып дегендейчи, психологически. Беркиси наоборот, алар менен аябай мындай в юбке, мужчина в юбке деп беркилер эркектерге деле жагат, ал тарс-тарс чечет, характери да эркекский болуп калган, ушундай да. Ошондой нерсе бар да. Анан кайранан аларга да кыйын да, мисалы үчүн, как аял катары
сырдашкызы келет, как аял катары мындай слабый болгузу келет, өзүлөрү айткандай мээрим төккүзү келет, сүйгүзү келет да, бирок ошондой эмеси жок да ужечи. Баягы эркек эле болуп калган да. Анан бул баягы эркек менен мамиле кылганда деле кыйын. Өзүнүн балдары менен мамиле кылганда кыйын. Алар баягы эне как эне катары баласына мээрим бере албайт. Баягы солдаттай болуп эле тур, жат, отур, бас, же деп эле сүйлөйт да. Анан ишти да өзү кылат дегендейчи. Алар баягы сыртта эркек, үйдө аял дегендейчи. Өзүлөрү баягы арманын айтып калат да, мен үйгө келсем аялым дейт, сыртка чыксам эркекмин дейт. Мындай чыкканда турмуштун да оокатын өзү көтөрөт. Анан үйдүн оокатын да өзү көтөрөт. Мисалы ошол денесин кабыл албай жаткан адамдардын признактары деп койсок болот ушу. Сезимдердикин айттык жанагындай. И баалуулуктар. Анан ошол үчөөнү тең эме кылыш керек да, баягы карап, анализ кылып кабыл алыш керек. Анан ошол этап өзүнүкүнөн өтөт да, мына бир жалгыз адамды карадык да ошонтип. Анан ал өзүн кабыл алгандан кийин ал жардам берет. Дүйнө менен мамиле кылгандачы, өзүн кабыл алган адам дүйнөнү да кабыл алат. То есть өзүнө окшогон адамдар бар, анан өзүнө окшобогон адамдар бар. Ал экөө менен тең мамиле кыла алат. Иши менен да мамиле кыла алат, киши менен да мамиле кыла алат дегендейчи. Анткени ал өзүн кабыл алды. Анан өзүн кабыл алганда ал өзүнө душман болбой, өзүнө дос болгонду үйрөтөбүз да бизчи. Анткени өзүнө душман болсо ал өзүнө кабыл албайт, башкага деле өзүнө деле душман болуп жүрөт да. Ошол эмеге керек да. Сырткы бирөөлөр, бир адам же бир ситуация бизди раздражать этип, нервибизди кашайта баштаганда, бул дагы немеде, биз өзүбүздү кабыл албай атканды түшүнөбүзбү? Ооба. Мисалы үчүн сыртта болгон окуяларга жеңибиз келип раздражение болсак, өзүңдөгү бир сапаттын же өзүңдөгү бир бар мүнөздүн кабыл албай жаткандыгын белгиси. Буну дагы перенос деп коет психологияда или проекция деп коет да. Эки мисал келтирейин буга. Мисалы үчүн аялдар сериал көрүп отурат деп коелучу. Аялдарды мисал кылсакчы. Анан бир сериалды көрүп атат, анан бир сериалда бир каарманды жалет этип ыйлап атат да, байкуш бечара депчи, мисалы үчүнчү. Ошондой эле абалда өзү же болбосо өзүнүн туугандары же өзүнүн кызы бар да, ага ал ыйлап айтат да, мисалы үчүнчү. Ошонун белгиси да баягы ошол кинодо каармандын бир какой-то бир мүнөзү бунун үйүндө же туугандарда бар. Анан ошого бул эме кыла албайт да, баягы ачылып ыйлай албайт. Кинону көргөндө ыйлай берет. Тиги менен ачык сүйлөшүп, ыйлап, анан мамилени түздү алганга, орусча айтканда духу жетпейт. Же көрө албай атат дагы. Ошол возможность, ошондой белгилер бар да. Буну перенос же болбосо проекция деп коет. Анан ошону мисалы үчүн билип алып, мына иштесе, ошонун үстүнөн ал жеңил болуп калат да. Баягы өзүңдү кабыл алгандыгың бул жарты жеңишиң деп айтат экен го. Ооба. Демек, бардык нерсени кабыл алганда, андан кийин анын үстүнөн иштөө оңой экен да. Аябай жеңил, оңой. Буга бир сөз айтып көрөйүн. Элибизде аябай белгилүү кыйын бир саясатчы бар. Анан ошол айтып атат да. Тагдыр келгенде быйтай бербе дейт да, мынтип быйтап, же болбосо качып, баары бир тиет дейт да. Быйта албайсың дейт да, эч кача албайсың дейт да. Ошондой кабыл ала турган учурлар болот да. Ошону мындай качпай, быйтабай кабыл алсаң дейт, өзүңө энергия келет, өзүңө күч келет, өзүңө кубат келет дейт да. Ошол сыяктуу кабыл алуудан башталат да. Психологический сөз менен айтканда, клиенттер менен иштешип атканда же окуучулар менен иштешип атканда, результат болбойт да көбүндөчү, мисалы үчүн болбой калса. Кайсыларда болбойт дегенде, жана өзүн кабыл албай койгон окуучулар менен иштегенде, клиенттер менен иштегенде результат болбойт да. Ал мындай болуп калат да, салыштырганда, мисалы үчүн бирөөнүн колу ооруп келди да. Анан колу ооруганын кабыл албай атат да, же буту ооруганын кабыл албай атат. Анда сен, буну буту оорубайт экен, колу оорубайт экен деп дары да бербейсиң да, врач болсоңчу, например. Анан ал оорусу айыкпайт. Буну кыргызда бир сөз менен айтып коет, эмеде. Ооруну жашырсаң өлүм ашкерелейт деп коет. Анан ошол оорусун кабыл алса адам, ал жашай баштайт. Ага жеңил боло баштайт жашоочу, сонун боло баштайт да. Мен дагы айтып коет элем, бул жанагы өзүн кабыл алуу бул
сен айткандай эң основной этаптардан бири. Себеби өзүң кабыл алган адам гана ал элге дагы, Кудайга дагы, өзүнө дагы ыраазычылык билдире алат да. Кабыл албай атса, ал өзү айткан, мен эмнеге рахмат айтмагалым дейт да. Мен эмнеме рахмат айтам дейт да. Мен ушу жашоомо рахмат айтам. Кимге мен тиги ата-энеме мен эмне төрө деп мен айткан эмесмин, я не заставлял их. Они сами меня этот төрө алыштан мен эмнеге аларга рахмат айтышым керек экен деп ушинтип жүргөн адамдар да бар да. Ошон үчүн өзүң кабыл алуу бул фундаментальный этаптардын бири. Себеби өзүң кабыл алган адамдан кийин дальше кетет. Ал өзүнө болгон уважение, сый-урмат башталат, өзүнө болгон шүгүрчүлүк башталат, өзүнө болгон сүйүү башталат. Мисалы үчүн өзүн кабыл алган адамдын белгилеринин бири бул өзүнүн муктаждыктарына сый-урмат менен кабыл алып калат. Мисалы, ал уйкусу келип калды да. Уйкусу келип калды, же тамак жегизи келип калды. Ал спокойно тамак жеп, спокойно уктап, анан ишин кыла берет да. Өзүнүн муктаждыгын сыйлабаган адам ал уйкусу келип атса дагы өзүн кыйнап, кофелерди ичип, көзүн кызартып, анан түнү менен уктабай, жанталашып таксивать этиппи, же жанталашып иштеппи, ушинтип өзүнүн организмин износ кылат да. Бул өзүнүн баягы муктаждыгын сыйлабайт. Же болбосо өзүнө жашынакай бир кийим алгызы келип атат. Жок, тиги балдарга эле ушунча алгандан көрө лучше эмне? Балам эле бир тамагын алып берейин, балам эле кийим алып берейин деп ага кийим алып берип коет. Өзү болсо 20 жылдан бери ошол ала турган нерсесин ала албай атат. Бир күндө ала турган нерсесин ал 20 жылга чоюп атат да. Буга да бир эксперимент болгон. Мисалы үчүн Европада мисал келтирип атат да. Биздикинен деле мисал келтирип койдук. Мисалы үчүн айылда бир уй ооруп калса, же кой ооруп калды, анан мал доктор келет. Анан коюңар же уюңар шарп болуп ооруп калыптыр. Мынол сууну бергиле, мынол дарыны бергиле десе, ошол уйдун ээси сразу ошол дарыны алат дагы уюна берип, тим эле сонун карайт да. Анан ал ошол эле киши врачка барат. Врач айтат, ушундай сен ооруп атырсың, сен мындай уйкуң начар экен, эртерээк жаат. Сен мындай питанияларың начар экен, мындай тамактарды ич, мынол дарыны ал десе, статистика боюнча 30% эле кылат экен. 70% аны аткарбайт экен. Эгер өзүнүн баласы ооруп калса, же өзүнүн тиги кою, уyu, же мышыгы, ит ооруп калса, врач айткан нерселерди 100% кылат. То есть айтайын деп атканым, өзүн кабыл албай жаткан адамдар өзүнүн муктаждыгын ушунчалык сыйлабайт, башкалардыкын укмуш сыйлайт да. Анан аларга баягы кеңеш, рекомендация берилет да. Башкаларга кылгандай эле, башкаларга жакшы мамиле кылгандай эле, өзүңө мамиле кыл. Жакшы мамиле кыл дейсиң да, мисалы үчүнчү. Мисалы үчүн бирөө ката кетирсе, бирөө тамак ичейин деп турса, байке, ач колдуңузбу, азыр эмне алып келейин? Нандын кандайын алып келейин? Лепешка нан алып келейинби, же бөлкө нан алып келейинби? Же шорпа алып келейинби, же плов алып келейинби деп мындай сый мамиле кылат да башка бирөөгө, ач болуп калдым десечи. Өзү ач болуп калдым десе, эмне болуп атасың тиги? Орозодо деле 30 күн ачка жүрдүң беле, азыр ачка болуп кой, дагы 1-2 саат иштеп кой деп өзүн ушунчалык баягы сыйлабайт да. Ар кандай сөздөрдү ойлоп табат ушундай. Анан ушун статистика бар да, өзүнүн муктаждыктарын алар сыйлабайт өзүн кабыл алган адам. Өзүн кабыл алган адам алар өзүнүн муктаждыгына дагы сый мамиледе. Ошондой кылып мамиле кылат да, муктаждыгына. Өзүнүн баалуулуктарына. Анан эң жаманы баягы айтайын деп атканым, жашоодо көрүүчүлөр деле өзүңүздөрдүн жашооңуздарды анализ кылсаңыздар болот, тарыхты анализ кылсаңыздар болот, жакындарыңыздарды деле байкап көрсөңүз болот да. Жана жогоруда айтып атпадыкпы, адамдын баягы денеси бар, сезими бар, анан баалуулуктары бар депчи. Анан ушул баалуулуктарынан кабыл албаган адамдын бул баягы тирүү өлүктөй да. Ал вроде бы жашап атат, бирок алар внутри өлүп калган да. Ошол баалуулуктары баягы эме деп коет, аны өзүнүн жанын шайтанга сатып беришти деп коет да. Ошол баалуулуктарын бир какой-то бир акчага,
какой-то бир тамакка же какой-то бир кийим үчүн же бир какой-то бир адам үчүн өзүнүн баалуулуктарын, орусча айтканда өзүнүн ценностьтарын ал баягы кабыл албай коет дагы. Анан ошого алмаштырып жүрөт. Анан ошондо ал уже эме да, как бы живой труп деп коет да. Алар адамдын баягы көздөрүнөн, сөздөрүнөн деле байкалат. Анан ошол нерселерди адам кабыл алыш керек да. Дагы бир кайталап коеюн, денесин, сезимдерин, жүрөгүн, анан өзүнүн баалуулуктарын. Ошондо ага мындай кайсы жерде жашаса дагы, ким менен жашаса дагы, кайсы ишти кылса дагы ошол ишти сүйүп, урматтап, шүгүр айтып жашайт да. Сон. Бизнес-ланчи от этнокомплекса Чорпая – это возможность перезагрузиться даже во время обеденного перерыва, вкушая при этом потрясающие национальные блюда. Свежий воздух, звук журчащей воды и вкусные блюда. Каждый день с 11 до 6 вас ожидают бизнес-ланчи по самым выгодным ценам. 10 минут и ваше блюдо готово. Агай, жанагы Доктор Стрэндж деген жакында эле Голливудтун фильми чыкты го кинотеатрларда. Ошо фильмде делечи баалуулуктарды же азыркы бакытыңды башка аламдардан издебе. Ал сенин аламыңда, азыркы болуп аткан сичасыңда деп айтылат экен да. Анан ошондой эле ошол нерсе мага дагы келди да, мындай көрсө аңдаганым боюнча сен кабыл алмайынча Кудай ошол нерсени бере берет экен да, кайра-кайрачы. Мисалы үчүн мен ушулда үйдөн көчүшүм керек, ушул үйдү жаман көрөм, жек көрөм, ушул турмушумду жаман көрөм, жек көрөм, ушул тагдырымды жаман көрөм, жек көрөм деген сайын ошол тагдыр кайталанат экен, ошол үйдө өмүр бою жашай берет экенсиң да. Качан гана кабыл алып, ушул азыркы үйүмдү сүймөйүнчө башка үй келбейт дей турган болсоң, азыркы тагдырымды сүймөйүнчө башка тагдырды да кабыл алыш мага кыйын болот дей турган болсоң, анда ошол нерсени кабыл алгандан кийин ыраазы болуп Кудайга мындай топуктук келет экен, автоматтык түрдө шүгүрчүлүк келет экен. Анан топук шүгүр болгондо, ыраазычылыгын билдиргенде Кудай дагы башка жаңы нерсени берет экен да. Тегин бекем догот экен да. Азыр сен сөзүңө да мындай да. Логически карап көрөлү да. Логически карап көрөлү. Бул турмушту сабакта боло турган болсок, бизде баягы любой ситуацияны же любой адамды түшүнмөйүнчө биздин баягы жаныбыз мындай тыпырчылай берет да. Почему, для чего, эмне үчүн мындай кыл депчи. Анан адам кабыл алганда, сен айткандай, эки нерсени мен байкап атам да сенин сөзүңөн. Биринчиден адам шүгүр айта баштайт дедиң. Экинчиден адам ошол нерсени баягы мындай айтканда кийинки этапка өскөнгө даярдык кылат да. Бул деген сөз, мисалы үчүн адам өзүнүн биринчи класста экенин кабыл албайса, ал биринчи класста маселелерди чече албайса, ал экинчи класстыкын тем более чече албайт. Ошон үчүн ал биринчи класстыкын кабыл алып, мен биринчи класстын окуучумун деп, алифбени окуп, математиканын 1-2 деген сандарынан баштап окуза, ал экинчи класска өткөнгө ага жеңил болот. Өскөнгө дагы бир кадам калат да. Бул бир. Дагы сөзүңөн айтып калдым. Ошол жана шүгүрчүлүк боюнча айтсакчы, мен кээде жанагы тактиканы колдоном да. Миң уккандан бир көргөн депчи. Анан бир окуучум бар. Анан өзү особнякта жашайт да. Машинасы болсо джип мисалы үчүн. Анан ошол менен сүйлөшүп атабыз, анан аппетити жок да. Аппетити жок, анан үйүнө барган сайын кыжылат, раздражение да, ушундай болот да. Мен өзүм да садака иштер менен иштейм да. Аны алып алып, анан жүрсөң бир жерге барып келе дедим да. Анан ушундай эле бир 2 метр жер болот. Анан ошол жерге жатат адамдар. 3-4 баласы менен, күйөөзү менен ажырашкан 3-4 баласы бар аягы. Анан ушундай бир 2 метр жер. Ал жака бир 3000 сом төлөйт. Только жатат ошол жерге. Тамак жейт. Балдары деле ушеке сабак окуйт да. Ушундай 4 метр жер. Анан ошондой бир
30-дан 100-ге чейин үй бүлө бар да. Ошол жака барып кыдырып, аны садак берип, аны көчөтүп келдим да. Анан ал көрдү да, ошолордун баягы жашоосун. Анан ал карап турду да, мен баягы тамактарды таркатып атам, продуктун таркатып атам. Ошол жерде бир аял ага айтыптыр да. Мен как раз кече 3 килограмм китлап болсо деп мындай тиленип аттым эле. Как раз 3 килограмм китлап алып келиптсиңер дейт да. Аны тиги айтып атат да, булардын немеси дейт. Баягы мечтасы дейт, 3 килограмм китлап деп мындай аябай күтөт экен. Ошол келип калса тим эле жана машина алгандай сүйүнүп атат дейт да тигини. Анан балдарга дагы баягы таттуу алып берем да. Анан магазинге кирип кеткем, анан тиги магазинге тигине кирип кеткенде алар баягы магазиндин айнегине мынтип 10-15 бала карашыптыр да. Анан бири-бирине айтыптыр да. Тиги чоң алып атат, чоң чипс алып атат, чоң чипс алып. Мен жана средний чипс эле алгам, аны баягы чоң эме чипс алып атат деп. Анан мен үлкөн болсо мындай нерсеге баягы алып келсең, ну и что деп мамиле кылат дейт да. Анан ошентип ошолордун баарын көрүп келди. Анан кийин бир жумадан кийинби, же кийинки сабактарда жолугуп сурасам, аппетитим аябай сонун болуп калды, уйкум аябай сонун болуп калды дейт да. Айтайын деп атканым, ал ошол өзүнүн жашоосунан недовольный болуп жүргөн да. Болбосо анын үйү 2 этаж особняк, машинасы чоң, анан ошого дагы шүгүр кылбайт да, кабыл албайт. Дагы бир чоң үй керек, же дагы бир нерсеси керек ушундай да. Ошон үчүн адам айтып атпайм, сен сөзүңө эле келсек, бир квартира үйдү кабыл алса адам 2 квартира келет. 2 квартираны кабыл алса 4 квартира келиши мүмкүн. 4 комнатный или 3 комнатный келиши мүмкүн. Ошон үчүн адам кабыл алгандан кийин бул кийинки этапка өтүүгө, шүгүр айтууга аябай жакшы демилге да, аябай жакшы белги болчу. Ошон үчүн психологияда дагы, тарбияда дагы ошон важный. Анан кабыл алганда мен дагы бир ыкманы эскертип коеюн көрүүчүлөргө. Өзгөртө турган кабыл алуу бар, анан өзгөртө албай турган. Мисалы үчүн, мен өзүмдүн эркекмин, мисалы үчүн. Жынысыбыз эркек. Тиги улутубуз, допустим, кыргыз дейсиң. Уруусу бар, напримерчи. Адам өзүнүн уруусун, өзүнүн улутун, өзүнүн жынысын, өзүнүн ата-энесин өзгөртө албайт да. Ошолорду сен мындайча айтканда как аны эс кабыл аласың. Артыкчылыгы менен, кемчилиги менен, кемтиги менен, улуусу менен, сулуусу менен аны кабыл аласың. Сен аны өзгөртө албайсың. Сен даже өзгөртсөң да, например, кыргыздар өзүн орус кылып өзгөртө турган болсо, же американец кылып өзгөртө турган болсо, ошол орустар сени баары бир сени кабыл албайт. Анан сен баягы кейизиңде, зачем я это сделал? Канча аракет кылдым орус болом деп, же американец болом деп, мени кабыл алган жок депчи. Просто табият ушундай да, свой чужой деп бөлөт. Ошон үчүн өзгөртө албай турган нерселерди сен жөн эле кабыл аласың болду. Ошондой кабыл алганда сага спокойствие келет, и сага дагы аябай күч келет. Сен ошол эркектер кыла турган, же болбосо кыздарды кыла турган иштер жеңил болуп калат. Сүйүү менен кылып каласың да. Анан экинчиси өзгөртө ала турган кемчиликтер. Мисалы үчүн, сенин бир кемчилигиң бар, же менин бир кемчилигим бар, же элдердин ар бирибиздин бир кемчилигибиз бар. Ошолорду өзгөртсө болот. Ал кемчилик образын айтканда мындай. Кичинекей баланын кемчилиги анын сүйлөй албай жаткандыгында. Анан аны улам сайын бир жашка жеткенден кийин, же 1 жаш 2 ай болгондон кийин ал ата апа деп сүйлөй баштайт. Же болбосо баса баштайт. Же болбосо тиши чыгып, эмчектен арылып, нан жей баштайт да. Бул сен мындайча айтканда өзгөртө ала турган кемчиликтер. Буларга сен аракет кылышың керек. Кабыл алып, анан өзүңдү өзгөртөсүң. Ушул эки нерсе бар да, өзгөртө албай турган, анан өзгөртө алыктуу. Буну психологияда комплекс неполноценности деп коет. Мисалы үчүн жаныбарлар, канаттуулар, алар бул дүйнөгө келгенде эле, же болбосо туулганда эле алар мындайча айтканда комплекси жоктур элет. Мисалы үчүн в мире животныхтан көрсөтүп атат.
тиги антилопанын баласы туулду, анан кийин сразу эле чуркап качып кетип атат да тиги эмеден, кашкырларданчы. Аныкы бар да ушундай. А бизде андай жок. Бизде антип качыш үчүн бизге бир 2-3 жыл, 4 жыл керек, анан басабыз, жөрмөлөйбүз, басабыз, анан ушинтип кетет да. Ушундай нерселер бар. Буларды өзгөртүш керек. Буларды кабыл алып коюлан, я такой, мен характерим ушундай. Мен апам ушинтип төрөп койгон. Мен менен сүйлөшсөңөр, сүйлөшкүлө, сүйлөшпөсөңөр эмне? Сүйлөшпөй эле койгула деген ал эгоизм болуп калат. Ал туура эмеспи? Бул өзгөртө турган нерсе. Сен буну өзгөртсөң, жашооң да өзгөрөт, айлыгың да өзгөрөт, байлыгың да өзгөрөт деген сөз да. Анан жанагынтип эрке бала болуп, же эрке кыз болуп, ал туура эмес болуп калат. Анан дагы бир сөз айткым келип атат. Реальный я деген бар, анан идеальный я деген бар да психологиядачы. Кээ бир кыздар, кээ бир балдар мындай айтканда идеальный жашоону каалайт да. Өзүн президент элестетет, өзүн принцесса элестетет, же болбосо өзүн король Манас элестетет деген бир идеальный бермези бар да, оюнда бир образы бар да, мисалы үчүн. Өзү жөнүндө тим эле высокого мнения деген ошол да. Эме деп коет да буну. Птичка высокого полета деп коем менчи. Же болбосо чозелев это тигр деп коем да. Чозелев это тигр. Алардын образында сен менен сүйлөшүп атат да, бирок ичинде минтип ойлойт. Чимкирик эмнени сүйлөп атасың деп өзү кыйын да ичинде. Бир бек айткандай көткө тепсең бир тыйын чыкпайт. Бирок образы аябай укмуш да, мисалы үчүн. Ошол идеальный я. Бул деле жакшы. Туура колдонсочу. Анан реальный я бар. Реальный яда өзү патинкасын да чече албаган, секонд хендтен кийинген, допустим, же болбосо общагарда жашаган бир студент деп коелучу, биз деле студент болгонбуз. Анан бирок образында болсо Rolex тагынып, джип айдаган, ушунда бизнесмен болуп ушинтип жүрөт да, мисалы. Сырттан карасаң айтасың да, попроще болчу дейсиң да, мындайчы. Анан ошондой образдар бар да. Реально ал бул жакта, идеально бул жакта. Ошон үчүн ал ушул экөөнү тең кабыл алыш керек. Өзүн алдабаш керек да. Реально мен азыр точка A'дамын. Идеально мен точка Б'дамын деп экөөнү кабыл алса, анан точка A'дан точка Б'га бара турган аралыкты жол деп коет. Же болбосо путь деп коет. Анан ошол жолу, ошол аралыгы бунуку ыраазычылык менен, шүгүрчүлүк менен, тажрыйба менен, аябай сонун, кызыктуу, пайдалуу өтөт да ошол жол. Анан ошол жолду жашоо деп коет, ошол жолду процесс деп коет, ошол жолду этап деп коет, аябай сонун болот да. Ошон үчүн ал экөөнү тең кабыл алыш керек, честный болуш керек да. Буга мындай деген сөз да. Бишкекте 5-чи микрорайонда турат деп коелу. Анан ал болсо центрге баргысы келип атат, ЦУМга барат деп коелу. Анан такси чалып атат да, таксиге чалды, такси алып кетейин деп атат, анан сурап атат да. Куда приехать депчи. Анан ал айтып атат да, мен өзүнүн идеальный образындачы, мен ЦУМдун жанында элемин депчи. Токтогула советский же болбосо Токтогула московский советский делемин деп атат да. Анан такси келди да московский советке келди, анан чыкпайсың деп атат да. Мен сизди таппай атам деп. Ал дагы мен сизди таппай атам, кайерде турат деп, ошентип эмне болот? Бири-бирин таппай эле жүрөт. Ал өзү честно айтса, мен 5-чи микрорайон, мынчанчы улица, дом десе, таксист ага келип, эшигин алып келет. Анан ал чыгып, анан экөө ЦУМга кетет. Жетмек да максатыначы. Анан көп адамдар ушул өзүн кабыл албай жаткан адамдар бул жана таксиге өзүнүн адресин айтпай аткандай да. Анан ошол адам максатына жетеби? Жетпейт. Ошол таксист ошонун адресин табып келе алабы? Жок. Келе албайт да. Ошон үчүн адам өзүн кабыл алганда, ал өзү менен дагы, анан башка менен дагы честный болуп калат. Анан өзү менен да башка бирөө менен мындай четко, ясно по делу сүйлөшөт да. Айтат, мен бул жердем, бул жердем, бул жердем. Анан ЦУМга баратканына же ошол жерде жашаганына уялбайт да. Азыр таксист келип калса, мен көчөмү көрүп калса, анан эмне деп ойлоп калат мен дебейт да, мисалы үчүн. Ал кабыл алат все. Же болбосо мен бир комната квартирада турам азыр. 3 комната квартирага барган атам дейт да. Анан аны 3 комната квартира сата турган жерлерге апарат. Же 3 комната квартира белек кыла турган жерлерге апарат. Белек деле кылып коюш мүмкүн 3 комната квартиранычы. Ар кандай да жашоочу. Тагдыр ар кандай деген.
Ошон үчүн ушундай нерселер бар да. Сен точка Аны билишиң керек, точка Бны билишиң керек. Идеальный я, анан реальный я деп. Нуртилек курулуш компаниясы алгачкы төлөмү жок. 24 ай пайызсыз бөлүп төлөө мүмкүнчүлүгүнө ээсиз. Нуртилек курулуш компаниясы менен бирге келечекти куруңуз. Агай жана болот го, мен ата-энем ушундай болуп калса эмне кылайын, же болбосо мен деген ушу айылда өсүп калсам эмне кылайын деген жоопкерчиликти башкага оодаручу. Бул дагы өзүң кабыл албагандыктан? Бул өзүң кабыл албай жаткандыктан. Бул өзүн алдоо деп коет да, буну психологияда безответственность деп коет. Же болбосо психология жертвы деп коет. Ушул жерде карай турган болсок, бир мисалды айтайын. Бир ийгиликке жеткен адамды журналист келип интервью сурайт экен да, сиз ушундай чоң бизнестерди кылдыңыз, ушундай ийгиликтерди кылдыңыз эле укмуш депчи. Анан ушуга эмне себеп болду, тарыхын айтып бересизби депчи. Анан тиги бизнесмен жооп берет экен. Мен тиги атам жаш кезимде өлүп калса эмне кылайын, ушундай иш кылышка туура келди, ушундай бизнесмен болушка туура келди. Бул деген сөз бизнесмендин баарынын атасы жок деген сөз эмес, туугандар. Маанисин караңыздар. Анан ошентет экен да. Ошону эле бир тууганына эгиздин эле сурайт экен да. Ал болсо алкаш болуп кетиптир. Кыйналып ушундай бомж болуп кетиптир. Анан журналист барып сурайт экен, эмне себеп болду сиз ушундай чөгүп сазда жашашыңызга, алкаш болуп кетсиңизге? Мен атам кичинекей кезинде өлүп калса эмне кылайын анан депчи. То есть адамда постоянно выбор бар. Всегда помните, что у вас есть всегда выбор дегендей. Адам өзү тандайт да, кайсыл мен азыр жертва боломбу, же мен победитель боломбу депчи. Же мен мынол жашоомду кабыл аламбы, же башка бирөөгө чечим кабыл алдырамбы. То есть курмандык болгон бул кабыл албагандык экен да, жертваны ойной берген. Ал ошол кабыл алууну элге берип койгон. Ошол өзүнүн жашоодогу тизгинин деп коебузбу, жашоодогу өзүнүн машинасынын рулун элге берип койгон. Атасына, апасына, коомчулукка ушинтип койгон. Каалагандай калча берет да аларчы. Аны ойлогон киши жок. Бул тигил айтса аныкы туура, бул жака айтса бар десе ал жака барат, ушинтип жүрөт да, баш омон. Ошон үчүн өзүн кабыл алган адам ал өзүнүн муктаждыктарын, өзүнүн баалуулуктарын менен өзү эсептешет. Анан башкалар эсептеше тургандай кылып алып жүрөт да. Ай, жана мага жазып калат да. Мен күйөөм өлө төпөштөйт, анан деген мен айла жок, ушул балдарымды атасыз калтырбайын деп анан чыдап жашап атам дегендерчи. Бул жоопкерчиликти алгысы келбей аткандарбы? Экөө тең жоопкерчиликти албайт. Тиги ошо аялы деле, күйөөсү делечи. Мисалы үчүн сен жакшы бир суроо бердиң, анан буга дагы бир жакшы бир ой бар да. Кабыл алуунун эки учуру болот да. Бирөөсү шарттуу кабыл алуу деп коет. Бул мындай деген сөз да. Сен өзүң каалап кабыл аласың, өзүң каалап кабыл аласың. Же болбосо турмуш сени мажбурлап кабыл алдырат. Сенин эле ийгилигиң үчүн, сенин эле бактылууң үчүн. Өзүң каалап кабыл алган, анан мажбурлап деген бул мындай деген сөз да. Эки мисалды айтайын. Сен ата-энең бар, ата-энең бай, ата-энең жумушта жүрөт, анан сен дардаңда эле жүрөсүң да, мынтип элечи. Анан сен дардаңда эле жүрөсүң, анан бир күнү атаң жумуштан кетти, же бир күнү атаң өтүп кетти. Анан сен менен эч ким сүйлөшпөй калды да, например. Ал бала менен, атасы өлгөн бала менен, же атасы жумуштан түшкөн бала менен эч ким сүйлөшпөй калды. Двордо балдар да ойнобой калды. Бул никто депчи. Анан ал, мен оказывается буга чейин атамдын кадыры менен эле жүргөн турбаймынбы. Оказывается я никто. Я ничто. Деп анан өзүн кабыл алып, анан дивандан жан башын көтөрүп, барып окуп, иштеп, анан чокуп, мындай акча таба баштайт, тиричилик кыла баштайт, анан жашоону үйрөнө баштайт да. Мен буну айтып коем, турмуш мажбурлап, аны өзүн кабыл алдырат депчи. Ким экенин. Ал мурун өзүн мындай атанын баласы деген кабыл алчу да, атасы турчу, биякта өзү турчу, ушинтип кабыл алчу да. Мындайын атасы жок, өзүн
элестете албачы, кабыл албачы, мындай оюна да келбейт да, атам жок болуп калса эмне кылам депчи. Экинчиси, кой, мына бул атамдын иши, бул өзүнүн атамдын иши. Андан көрөк мен атамдын барында, баягы кыргыздын сөзү бар, атың барда жер таны, атаң барда эл таны деп, анан кийин атасынын басып өткөн жолун, атасынын акылын, атасынын тажрыйбаларын мындай как дос катары кабыл алып, анан өзүн өнүктүрө баштайт да. Өзүн өстүрүп, анан атасы барда эле, атасынын көзүнчө эле ал өнүгүп кетет, өсүп кетет, анан ата-энеси ал баладан ыраазы, анан ал бала дагы ата-энесинен ыраазы да. Ушундай алып бул өзүн кабыл алган, баягы мындай чыкканда өзү каалап кабыл алган нерсе да. Эми аялдарга келсек, сиз айткан мисалга келсек, кээ бир аялдар турмушка чыккандан кийин өзүн таштап коет да, семирип, былчыйып кетет, оорулары эмне көбөйүп кетет, акылы болсо тормознутая, тиги эме да, дат басып калган, баягы телефондун эле текстин эмне кылат, окуй алат, андан кичине бир мындай экранына мындай көбүрөөк листать этип, бир эки бара окуп койсо мээзи мынтип титиреп кетет, мисалы үчүнчү. Баягы мындай чыкканда аябай отупевшая, отсталая, аябай семиз, мисалы ушундай болуп калган, деградированный личность болуп калат да, өлөйүн деп эле калды, мисалы үчүн аз эле калды өлөйүн деп эле. Мындай чыкканда живой труп деп болчу. Анан ошол аял күйөөсү менен, например, ажырашып кетет деп болду. Ажырашып кеткенден кийин ага ой келет да, тиги болсо менден жаш кызды ал болуптур. Анан кийин күйөөсү жок болуп калгандан кийин баягы элге чыга баштайт да. Ал үйдө эле отурган да ага чейинчи, өзүнүн чөйрөсүнөн чыкпай. Элге чыга баштаса эле өзүнүн тупой экенин билип, мен дүйнөдөн калган экенмин депчи. Или наоборот, жакшы жерлерди көрүп, ушуну мен көрбөй жүргөн турбаймынбы? Или оказывается, баягы бирөө айткандай, бир кафеге бардык дейт, анан 10дон кийин 11ден кийин жабылдык деп кууп чыкты дейт бизди. Анан башка бир жерге бардык дейт. Ал жак 24 саат иштейт экен дейт. Анан подружкам чалып калды дейт. Анан айттым дейт. Здесь, оказывается, не отдыхает, а живут депчи. Ошентип анан баягы жашап аткан адамдарды көрүп, баягы жит кылып аткан адамдарды көрүп, анан көзү ачылып, анан ал өсө баштайт да, баягы. Карасаң эле баягы фитнеске барып, фигурасын ордуна келтирип, медитация кылып, диета кармап эле, гормональный баланс кылып, медитация кылып, жанагындай тренингтерге барып, өзүн өстүрүп эле анан фитнес-центр ачып алган, же болбосо тиги салон красоты ачып алган, же дагы бир 5-6 бизнести эмне коюп алган, ушундай болуп анан болуп кетет да, например. Буну эме деп коем да, мен мажбурлап, дүйнө аны эмне кылат? Мажбурлап кабыл алат. Сен эмне кыласың? Ушундай болосуң депчи. Анан бул бөлүнөт да. Бул жактан баягы балдар жетим калат, аялдар жесир калат, балдар атасыз калат, аталар баласыз калат, ушундай да. Анан жашынакай жол бар эмне жердечи? Шүгүр айтып эле, "Всё, Кудай, кабыл алдым болчу, сиздин бит да. Сөзүңүз биз үчүн майрам" деп эле. Добровольно кабыл алган жол бар. А биякта эле жок да, анткени бияктан ылдый уже өлүп калышы мүмкүн да. Мына жерден мындай чыкканда жанагы колдор сынат, тагдырлар сынат, жакындар кетет дегендейчи. Бунун платасы ушундай да. Бул образын айтканда бул мындай да. Мен да ошол сабак өтүп атып, ушундай ой келди да. Түшүндүрүп берет Кудайчы. Бугу өзүнүн баласы менен качып кетип атат да. Токойдочу элестетсеңиз, бугу качып кетип атат да. Анын артынан кашкылар кууп кетип атат бугунучу. Анан бугунун апасы түшүнүп атат да, что азыр тиги кашкылар жетип келет дагы. Анан мына балам слабый болгондуктан баламды жеп кетет деп, анан баласы качып баратканда токтоп калат да, бугу өзү токтоп калат. Анан баласы болсо жана сууну кечип дальше качып чуркады да. Анан тиги бугу мүнүп турат. Анан кашкылар жетип келди, анан бугуну талап жеп атат да. Анан бала ошол жерде туруп, бугу ошол жерде туруп, анан баласын баягы сүйгөн көздөрү менен, же болбосо баласын үмүттүү көздөрү менен тике карап атат да. Баласы качып кетип атат. Баласы канчалык качкан сайын бугунун баягы жүрөгүндө ушунчалык баягы
жүрөгү ток болуп спокойствие болуп атат да, жанагы кашкырлар тиштеген нерсени деле элестеткен жок. Анткени анын ою баласы канчалык кашкырлардан алыс качты. Мисалы анан жана буну айта өткөнүм, жана биздин ата-энелерибиздин кыйналганы, биздин жакындарыбыздын кыйналганы, башкалары жана бугу өзүн өлтүргөндөй эле да. Ал бизге сабак болуп атат да, мынтип жанан тиги качып бараткан бугу бар го, бугунун баласы. Ал карап туруп, мен душманым кашкыр турбайбы? Мен кашкыр эмес экен, мен бугу турбаймынбы? Мен бугуда болуп жашайын. Кашкырларды көргөндө качайын деп баягы оңолуп кетет го. Анан тиги жашоозу кашкырлар жок жакка барыппы, же кашкырлар болсо дагы кашкырлар менен кантип качып жашашты деп үйрөнүп алган адам сыяктуу болуп калат да. Мунул жолду тандагандарчы, баягы турмуш мажбурлап. Мажбурлап деген бул баягы сенин эле мындай айтканда тагдырың үчүн. Ошол эле аялдар кийин ажырашкандан кийин сүйүнүшөт да. Кээ бирлер күйүнөт. Бул жакты да мындай караш керек да. Анткени баягы анализ кылганда действительно мунул өзүнүн кабыл алганына күйөөсү же анын жакындары зыян берип атса, анда ажырашып кетип, анан аягын карайсың, бактылуу болуп кетти. Анда ажырашканым эмне жакшы болду дейсиң. Кээ бирлер ажырашып, бирок аягында өлүп калды, анда айтасың, ажырашпай эле чоо эле жашаса болмок экен деп койсуң да. Ошон үчүн кабыл алуунун эки жолу бар. Бирөөсү өзүң кабыл аласың, каалап. Свободный выбор, өзүң тандап. Экинчиси эме тандоо жок уже. Только мындай газовать и вперед дегендейчи. Жанагы сиз айттыңыз эле го, жана сепарация темасында дагы адам өзүнүн жумушунан дагы сепарация кылып туруп, анан өзүн кабыл алыш керек депчи. Мисалы үчүн белгилүүлөр же болсо жана бийликтегилер жалаң гана ошонусун бетке тосуп алат экен дагы, анан ал жок өзүн кабыл албай кыйналат экен да. Ооба. Ошону түшүнбөдүм агай, мен кабыл албадым өзүмдү. Ал мындай деген сөз да. Сага келип айтсак мындай деген сөз да. Мисалы үчүн Назира блогер. Башкаларды мисал келтирбей эле коеюн. Кошпосын дегендей. Туура эмес үчүн болбодум. Назира блогер, Назира алып баруучу, Назира журналист деген образ деп коелу, же болбосо роль деп коелу. Анан сен жумушка келсең эле, интервью алсаң эле, соцсетке пост жазсаң эле, сен өзүңдү аябай мындай важный, өзүңдү нужный эсептейсиң да. Допустим деп коелу. Анан, допустим, өзүң жалгыз калганда, же өзүң үйгө барганда, же чөт өлкөгө чыкканда, эч ким тааныбаганда, мындай кыжалат болуп эле, өзүңө жинин келип эле, анан аякта жүрбөй эле, лучше эмне? Тияққа барғың келіп эле, бул жаққа келгиң келип эле, мисалы ушинте берсең, анда сен бул Назираны кабыл албай атасың деген сөз да. Мисалы үчүнчү. Анткени адам мындай өзү жалгыз калганда дагы мындай тынч, бактылуу болуш керек, анан эли менен жүргөндө дагы мындай бактылуу болуп алыш керек да. Анан көбү, мисалы үчүн буну трудоголизм деп коет психологияда, баягы жумушка барып эле, баягы анткени жумушта нужный далчы. Жумушта важный, жумушта акча төлөйт, акча түшөт, кол чабуулар түшөт ишин. А биякта сага эч ким акча бербейт да. Үйдөчү сага үйдө жүргөнгө эч ким бербейт. Өзүнө внимание, сүй тартыла албагандар жумуш аркылуу алат экен да. Ошол менен компенсировать этет. Компенсировать эткен да. Ошол жакта эме ал важный да, ал жакта кто да алчы. А бул жакта ал никто. А эгер буну кабыл алса, бул элдин алдында дагы бул адамдар аябай жакшы. Айтып калышат го. Мен аны звезда деп кыйындап жүрсөм мындай аябай эле жөнөкөй эле нерсе экен деп, жана мисалы жана популярный звездаларды алсак, Киану Ривз ошентип айтышат. Тиги метродо деле жүрө берет, анан спокойно мындай деле кабыл ала берет. Ушундай деп бир мисалды айтып атам да. Булар мындай айтканда өзүнө уверенный да, баягы жалгыз калса деле, интервью албаса деле, соцсетке пост жазбай койсо деле, ал өзүлөрүн мындай важный сезет. Баары бир важный сезет өзүн. Ошол нерселер да. Бул жанагы саясаттагы бийликтегилер, же болбосо ошол биздеги звездаларды алсак, алардын өзүлөрүнө да суроо да, өзүңөргө суроо берип көрүңүздөр. Баягы чет өлкөгө барып калсаңыздар, допустим, силерди тааныбаган, же болбосо үйдө эле отуруп калсаңыздар, үйдө сен
Инстаграмда звезда болсоң үйдө сен кандай десем жөнөкөй эле адамсың да. Анан ошого алар дискомфорт болсо, ошолорго мынтип мен эл кадырлайт. А силер болсо мен жөн эле күкүш деп айтасыңар. Мен кадырын билсеңер деп алар менен айтышып атса. Анда туура эмес болуп калат да, мисалы үчүн. Бул жакта башка, бул жакта башка дегенчи. Анан көп ошол мен дагы мындай сөз кошкум келип атат. Күчтүү адамдар өзүнүн жумушунда бекинишет деп коем да. Күчтүү адамдар, сильные люди прячутся в своих работах деп коем да. Анткени алар ошол жумушта кылып атканда өзүнүн баягы алсыз экенин, өзүнүн жалсыздыгын компенсировать этет да ошо менен. Буга мисалы айтайын деп атканым, жумушта да жакшы беш, жумушта да сонун кылып атат. Бул жакта өзүнүн ден соолугу кичине начар болсо, бул жакта өзүнүн үй бүлөсү менен мамилеси начар болсо, анан бул жакта проблеманы чечиш керек эле да негизичи. Анан кийин бул жактагы кезде жозо жумушта жүргөндө тиякты деле ойлонуп кыжалат болот да ал делечи ичиндечи. Анан ошондой да личностьтер болгон, сахнада өлүп калгандар, же болбосо акыркы ооруп атса дагы сахнага барып анан кийин дальше больницага барып өлүп калгандар. Жумушу менен аябай мындай бекем болуп алган, жумуш үчүн аябай слияние болуп атканда аралашып алган адамдар да. Ошон үчүн жумушту жумуштай карап, үйдү үйдөй карап жашаш керек да. Буга мындай сөз кошком. Сен жумушка баратканда да өзүңдү бактылуу сезишиң керек. Анан жумуштан чыгып үйгө баратканда да өзүңдү бактылуу сезишиң керек да. Ушул баланс да. Нуртилек курулуш компаниясы алгачкы төлөмү жок. 24 ай пайызсыз бөлүп төлөө мүмкүнчүлүгүнө ээсиз. Нуртилек курулуш компаниясы менен бирге келечекти куруңуз. Анан жана сиз айтып атасызго, 10 жылдан бери кайрымдуулук жасайм депчи. Анан 10 жылдагы бир эле үй бүлө 10 жыл мурун кандай жашаса, 10 жыл кийин деле ошондой жашай бергендерчи. Алар эмне өзүн кантип кабыл алдыбы же эмне болду, же кабыл албаган үчүн ошол жакта жашап атабы же эмне? Алар мен ойлойм да. Буга көп жооптор бар. Ошол жооптордун бири мындай деп ойлойм да. Мисалы үчүн алар 3000 сом менен жашашат да. 3000 сом эмеге кетет, үйүнө кетет. Бир 2000 сомдою свет, сууларына кетет. 5000 сом болуп калды. Анан бир 5000 сомдой продукты кетет. 10000 сом менен алар жашайт да. 10000 сом алар жоготуп берсе, 10000 сом жоготуп берсе, аларга кыямат кайын болот. Анткени алар бир ай көчөдө калат. 10000 сом деген сөз, ал бир ай тамагы жок, жатарга жер жок, көчөдө калдым деген сөз да. Ошондой состоянияда адамдар да. Мен оюм да, мен ойлойм, алар жана точка Б-ны деп атпайм, идеальныйды. Ошону кабыл албай койгон. Бир жообум ушундай да. Анткени алардын көзү бар, алардын колу буту бар, алардын акыл эси бар, мүмкүнчүлүгү бар да. Мисалы үчүн точка Б-га барганга. Айлыгын жок дегенде 20000 сом кылганга, айлыгын жок дегенде 30000 сом кылганга. Бизде деле мисалы үчүн тренерлер көп, кантип бизнес кылыш керектигин үйрөтсөчү, ошол тренерге барса деле үйрөтмөк да. Анан алар жана өзүнүн баягы келечегине үмүт үзүлүп калган. Өзүнүн баалуулуктарын жердин баалуулуктары менен алмаштырып койгон. Потребительские ценности дегендер бар, анан духовные ценности деген бар да. Ошо менен мынау точка Б-ны көрбөй, же бара турган жердеги духу жетпей коркуп аткан адамдар деп билем да. Бир себепчи, бир жообу. Экинчи жообу чөйрөсү деп билем. Анткени чөйрөсү баардыгы ушундай да. Алар мисалы үчүн ошолордун бир өзү менен сүйлөшүп атам да. Жашы 33-тө да, турмушка чыгып элек. Суроо берип атам да. Мага кызык болуп атат. Сага 3 суроо берем дедим да. Сен жашаганга желанияң барбы десем, ооба дейт. Анан элдерге пайда келтиргенге ниетиң барбы десем, ооба дейт. Анан мамиле кылганга, эркек менен эркекке турмушка чыкканга мамиле кылганга ниетиң барбы десем, жок дейт да. Анан айттым, это уже патология депчи. Мага интересно, эмнеге андай десем, ал айтат, эркектер
жаш эле өлүп кала берет экен дейт. 35ке чыкканда, 34ке чыкканда эркектер өлүп кала берет экен дейт. Анан мен турмушка чыксам, анан бир балам бирге чыккандан кийин өлүп калса, мен апамдай болуп, ушуларга окшоп ар кайсы тиги фондко барып садага сурап жүрмөк белем. Андан көрөк менин тагдырымды көрө турган бала төрөлбөй эле койсун дейт да. Ал деген сөз мындай да. 250дей аял бар. 250 аялдын тең күйөөсү жок. Анан алар бир райондо же бир көчөдө жашайт. Анан сол жагын караса деле күйөөсү жок. Сол жагын караса деле кошунасынын деле күйөөсү жок. Оң жагын караса деле алардын деле күйөөсү жок. Бүттүгүнүн эле атасы өлүп калган да. Анан тиги кызга мындай түшүнүк келет да. Эркектер өлүп кала берет турбайбы? 35 жашта эле же 34 жашта эле өлүп кала берет турбайлы. Анан мен азыр 33дөмүн. Азыр өзүм менен теңге чыксам, анда ал деле 2 жылдан өлүп калат экен. Анан мен ушуларга окшоп эле жашайт. Я так не хочу. Либо хотя бы менин балам мен көргөн нерсени көрбөй эле койсунчу. Мен андай баланы төрөгөндөн көрөк төрөлбөй коеюнчу деген логикалар бар экен да. Мен анализ кылсам. Бул деген сөз мен ага айтып атам да, башка деле чөйрөдөн бир башка нарака бир район өйдөгө барып көрсөң, сен эме кыласың. Көрөсүң, баягы 50ге, 60га, 70ге чыккан эркектер деле бар, анан толук үй бүлөлөр да бар. Анан ошолордун баягы чөйрөсү дагы таасир этеби дедим да. Чөйрөсү дагы таасир этеби дедим. Бизде да микрорайондор бар да, мисалы үчүн Агордо же болбосо мынаяктагы райондор, жана ошол райондордон чыкпай 10 жылдап жашап жүргөндөр бар. Мына көрө элек биздеги торговый центрлерди, спорт залдарды, ушул эле окшогон Дасмиядагы спорт комплекстерди көрө элек да. Болбосо Бишкекте эле жашайт. Бирөө бар айылда жашайт, ушунун баарын көрүп койгон келипчи. Кайра айылга кетип калат. Тиги мына бир 15-20 метрде эле турат, 15-20 мүнөттүк аралыкта турат. Ушул Бишкектеги сонун нерселерди көрө албаган. Элдер да бар экен. Келечектен коркот экен да, жаңы нерседен коркот экен. Коркот. Ал минтип бекине алышат экен да. Ошол жагы карман келбейт экен, карман алат экен да. Катуу карман алат, коркот. Анткени анын ошол жактан чыгайын десе, үй бүлөсү, ошол жерде туугандары бүттүгүн баарды коркутуп койгон да. Ал бул жака келиш үчүн точка бул бир 100дөй кишини эмне алыш керек? Аралап өтүш керек да. Туугандары, ошол жерде достору, чөйрөлөр бүт ошондой да, мисалы үчүн. Анан көчөдө сонун нерсе айттыңыз да. Мындай адам өзү кааламайын, аны өзгөрткөнгө аракет кылуу, бул келесолук дегендей айттыңар да. Бул деген айта бериңиз. Аны мен ойлогом да, сиз психологсуз, аларды мындай эле мүнтүп эле сүйлөшүп эле оңдоп койсо болбойбу деп ойлогом да. Алар кааламайынча болбойт экен дештик, Ооба, мен айтып атпаймынбы? Өзү каалаш керек деп атам, же турмуш заставить этиш керек деп атам. Как психолог мага көпчүлүк жанагы кандай десем, айла жок проблемасы болуп, ошондо келет мага мындай. Иши жашынака болуп, сонун болуп атканда мындай психологко барып сүйлөшүп коеюнчу кичине деп келбейт. Аябай мындай болбой калып, проблема болуп мындай эч жообун таппай атканда анан келет да, мисалы. Анан ошондо иштешесиң. Өзү эмне кылып атат, каалап келип атат да, турмуштан кийинчи. Бул сөз неден чыкты дегенде, шариатта ушундай сөз бар. Аллах Таала бир коомду өзгөртпөйт дейт, качан ошол коом өзү кааламайынча депчи. Мындай чыкканда Кудай өзү айтып атат да, мен адамды өзгөртө албайм дейм. Буга биринчиден Кудай ошол адамдын баягы эркин тандоого койгондугу да. Эркиндик берген ушунда. Эркиндигин бергендиги. Мен ошол пенденин эркиндигине мен кийлигишпейм дейт. Анан мен жөнөкөй пенде болуп, мен эмнеге кийлигишим керек да, мисалы үчүн. Кудай өзү айтып атса, бул өзү тандаса, анда пожалуйста жардам берет. Өзү каалабаса, анда мен жардам бере албайм дейт да. Ошол сыяктуу эле да, өзү кааламайынча болбойт. Эгер өзү кааласа, анда Кудай айтат да, пенде мага дейт, бир карыш жакындаса дейт, мен бир чыканак жакындайм дейт. Ал мага бир чыканак жакындаса дейт, мен бир кадам жакындайм дейт. Ал мага бир кадам жакындаса, мен ага чуркайм дейт да. То есть, эгер адам өзүн кабыл алып, өзү кичине эле мындай басып койсо, буну минтип айтып коет. Дорога к успеху дорога в миль начинается с одного шага депчи. Жол болсо, ааламга жол айылдан башталат деп коет. Сен өзүңдү кабыл ал, айылда экениңди.
Анан кийин бир кадам аттайсың, болду сен ааламдасың. Буга жердешибизди же болбосо мекендешибизди мисал келтирип койсом болот. Жана Дмитрий Бивол деген Токмоктон чыккан боксер азыр рейтинг боюнча номер 1 Лас-Вегаста да. Ошол интервьюда кыргыздарга жооп берип атат да. Тоже Данияр деген Кыргыз Республикасынын тренери экен. Ошого баягы видео вызов менен жөнөттүр. Дорога от Токмака, то есть путь к Лас-Вегасу начинается вот от Токмака депчи. Мындай айтканда маанисинде ушу Токмоктон Лас-Вегаска жол да. Ага мындай аракет кылыш керек деп баягы Кыргызстандагы спортсмендерге же болбосо кыргызстандыктарга мотивация болосун деп, дух болсун деп ушундай интервью берген да. Ошон үчүн айтайын дегеним, адам өзү кааласа эле ааламды багындыра алат. Сон. Эң сон мотивация менен программабыздын соңуна чыгаралы. Адам кааласа такырдан гүл, таштан суу чыгарат. Ооба. Каалоосу эле керек. Сон агай бүгүн дагы сон көңүлдү ачкан, ажатты ачкан сон сөздөрүңүздү айттыңыз. Элдерге дагы бир көөнү ачылып, балким дагы каалоосу ойгонуп, жакшы жашоого болгон умтулуусу болот деген ойдомун. Анан мен элдин баарын өзгөрткүм келе берген жиндидей адатым бар болчу, азыр антын келбей калды. Мен жөн өзүм жасап коюшум керек экен. Каалагандар, өскүсү келгендер өздөрү келип, алып, анан өсө берет экен да. Бул жанагы дүкөндө эле же болбосо кафеде эле да, мисалы үчүн кафенин ээлери үйлөрдө кыдырып мен тамагым алгыла дейт да. Өзүлөрү ач болгондо кафеге барат. Кандай тамак жейсиз? Мынча турат, берип коюп болду. Ушундай эле да. Өзү келгенде анда сиз кафенин эшигин ачышыңыз керек да. Жаап, жок, тамак жок дебейчи. Анда ката болуп калат. Ошон үчүн өзү келип каалап сураса, анда айтып коебуз, бөлүшүп коебуз ошо. Сон психологияны каяктан үйрөнөсүң дегендерге мына Чормошов агайдан үйрөнөм, дагы эле окуп атам. Ошондуктан келсеңиздер, өзүңүздөрдү дагы өйдө көтөрөм же болбосо көңүлүмдү өстүрөм же жашоомду оңдойм дегендер болсо, өзүңөрдү изилдейм, кабыл алам дегендер болсо, кайрылсаңыздар болот. Кайрадан көрүшкөнчө сак саламатта аман туруңуздар.